Жакын күндөрү Ош шаарында аптекаларды, дары саткан каналардын баардыгын текшерүү болду да. Ошол жерден бир эки жерден психотроптук дарылар табылды да. Биздин мектептеги балдар ошону колдонуп жатышат да. Урматтуу төрага, ушул боюнча биз протокол тапшырма берсек, биздин келечек бул жаштар да. Азыр Ош шаарында деле ошол эки жерден чыкты, калган шаарларда карашыбыз керек. Бишкек шаарында, Кыргызстан боюнча текшериш керек. Ушуну мен протокол тапшырма берем, урматтуу төрага, ушуну Кыргызстан боюнча баардыгын текшерип чыксын. Аптекаларда эле эмес, керек болсо жөнөкөй дүкөндөрдө да сатылып атат экен азыркы күндөчү. Экинчи, Ош шаарында Озгур айылында 467 кожолуктун жери бар да, өрүш жери, 87 гектар жер. Алар 1994-жылдан бери жер налогун, башка налогторду төлөп келет да. 8 жылдан бери соттошуп, чечилбей келет да. Биз жеринен дагы бир нече депутаттар менен барып, ошол жерден эл менен жыйын өткөрүп келгенбиз.